Arbağınızdar ulu urmattuu kırgız elim. Bugün sizler menen kayradan biz Bişek şaarıbızda jaygaşkan nomer 81-nji orto mektebinde. Таптап айтканда Ак Боз ооруда жайгашкан 1800'den ашык окуучу окуйт бул мектепте. Бул мектеп 7 жыл болсо дагы бул мектепти биз өтө жакшы деп билебиз. Жаштар сүйлөсүн теле долбоору ушул аталган 81-нчи орто мектепте бүгүн жаштарыбыздын үнүн жүзүн силерге тартуулоону ниет кылды. Андыктан жаштар менен биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн силер билгендей ушул жаштардын оюна жакшы өзүнүн омокту ойлорун айтып, жакшы насаат, насихаттарын айтат го деген ойдо бүгүн биздин коногубуз бар, төрүбүздүн куттуу коногу, коомдук жана диний ишмер, Дилмирөөгү адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбек Ажы Чотонов. Бүгүн биз ушул жаштарыбыз менен туура жолду ким көрсөтүп бериш керек деген темада. Туура жолду кимдер көрсөтүп бериш керек? Атенеби кээде биздин жаштарыбыз айтат, акыл жаштан, асыл таштан, жок, акыл баштан дегендер да бар. Балким ушунун тегерегинде силер менен биз бүгүн сүйлөшмөкчүбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Өзү туура жол деген өзү эмне? Урматтуу жаштар, жаштар сүйлөсүн. Туура жолду ким көрсөтүп бериш керек? Атенеби, чоң аталарбы, байкелерби, эжелерби, кездилерби, силердин жолуңар кандай болуп атат? Жаштар сүйлөсүн. Аты жөнүңөр э? Атым Карим кызы Каныгүл. Негизи бул тарбияны атенеби берсин деп эме кылам, айтам. Бул атенеден бүт бардык нерсе зависит дедет. Көз каранды. Эгер мисалы үчүн жаш бала атененин кылганын көрүп ошону кылат да, мисалы үчүн атене намаз окуса, жаш бала дагы ошону көрүп намаз окуйт. Атенени атене кылганын бала дагы кылат. Жакшы. Ошондой көз караштан. Эгерде арак ичкен атенелер туура таалим, тарбия, туура жолду көрсөтүп бере алабы? Туура алабыз. Мен кармабайбыз. Асанбек кызы Аида болот. Арак ичкен кандайдыр бир эме болсо, алар деген атене, андай атендер балдарга тарбия бере албайт. Анткени атасы арак ичип жүрсө, бала өтүп барат эле уялышы мүмкүн да, бул эмнеден эме депчи. Бала дагы ошого көнүп кетиши мүмкүн. Мен атам арак ичет, мен да ошого эме кылышым керек деп өзүн түшүрүп эме алып таш, мындай кандай десем, өзүн эмесин түшүрүп таштайт да. Туурабы ушул кызыбыз туура айттыбы? Кошулуп алгандарды калтыр. Мен Анарбеков Мыктыбек. Бул уядан эмнени көрсө учканда ошону алат деген бул кыргыз элинде макал бар. Туура бул атененин тарбиясы балага байланыштуу жана ошондой эле бул экинчиден бул бала ошол атенеси ичкен үй бүлөдөн да чанда кездешет. Бул кандайдыр бир белгилүү ишмер же кандайдыр бир өзүнө бир ошол жакшы адам болуп кетүүгө мындай мүмкүн деп айта алам. Себеби ал баланын өзүнө байланыштуу жана ошондой эле анын жашаган чөйрөсүнө жана ошондой эле бул баланын ата энеси бала чоңойгондо же чоңой электе ичип кеткенби ошого да бир көңүл буруш керек жана бул ой бир тараптуу болбош керек. Себеби бала ошол өзүнүн ата энесинен эч качан уялбайт. Себеби ата энеси ошону энеси аны 9 ай омуртка бели сыздап көтөргөнүн атасы аны чоңойткон, ушул эрежеге жеткирген. А бала ошол атасынан эч качан уялбашы керек. Бул бир. Экинчиден ошол бала атасынын туура жолго түшүшүнө кандайдыр бир себептер менен же байланыштуу ошол атасына жардам бериши керек. Ошого кандайдыр бир ал айтыш кыйын, бул ичкиликтен бат эле баш тартып кетүү кыйын. Ошондой эле бул кандайдыр бир көптөгөн жылдар талап кылынат жана ошондой эле бала ошого көнүшү керек жана ошондой эле ата энесинин туура жолго түшүшүнө баланын да салымы зор чоң деп эсептейм. Мыктыбек мырза айтып кетти, ушул атене болсо атенени бала тарбиялайт депчи. Бирок кичинекей кезинде мисалы 4 жашар баланын атенеси ичип жүрсө, бала ошону үйүнө жалгыз таштап коюп, камап коюп кетип калса, көчөлөп жүрсө ошондо тарбия ала албайт да ошо. Кичинекей кезинде мына ата энеси ушу баланын кичинекей кезинде
атенеси ичип жүрсө, баласы болсо жалгыз үйдө ыйлап коркуп жатса, ошондо болсо, кайра чоңойгондо деле таасирин атенесин жек көрүп, ошондон тарбия жек көрүп калышы мүмкүн, тарбиялай алышы. Бул мен сенин айтканыңга такыр кошула албайм, себеби бул сенин оюң бир тараптуу болуп атат. Себеби баланы мен биринчиден айтканым сен сөздү туура түшүн. Баланын чоңоюп кеткендеби же чоңойгонго чейинки ичип кеткен акыбал дедим. Экинчиден бул 4 жашар бала ошентип кантип атенесин тарбияласын, ошондо эле өзүң ойлонуп көр, мен аны айткан жокмун, сен туура эмес түшүнүп алдың. Экинчиден бул ал чоңоюп деп кичинекей болуп жүрө бермек беле ушул жерде. Туурабы? Чоңойгондо анан көрөт да. Кичинекейсиз ушул апам мен бир да жолу мына сүйүп күйүп мени кучактап балам деп айткан эмес деп айтат да. Анан чоңойго эмне кереги бар муну, бар карылар үйүнө чыдап койчу, эмне кереги бар ушуну деп ушинтип айтат да, туурабы? Жок. А сен болсо айтып атпайсыңбы? Жок, бул биринчиден ал беш колу тең эмес дегендей ар бир баланын өзүнө байланыштуу болот. Сен ошондой эгер сен өзүң оюң айтып атасың, сен ошол ата энең ошентип ичип карабай кетип калса, сен аны карылар үйүнө өткөрүп коймоксуң. А жок, биздин арабызда бар ошол ата энесин, жок мен туура эмес кылып атам, ушул ата энем мени 9 ай болбосо да ошо ата энем мени ушу жарык дүйнөгө алып келген, мен ошо жарык дүйнөнү көргөнүмө ата энем себепкер. Себеби азыр башка жолдор бар, аборт, башка жолдор менен ал баланы жок кылып койсо деле болмок. Жок, бирок ошол эне ошол баланы төрөдү, баланы торолтту. А сен торолткондон кийин ошол эненин эмгегин актабай туруп, жок ушул ичип кет деп, ата энеси деле жөн жерден ичип кетпейт, анын кандайдыр бир жетишпеген турмуштун себебинен же кандайдыр бир ой оору трагедия травманын негизинде болбосо көптөгөн ата энелер ичип кетет. Ага чейин көргөн эмесмин деги эле жөн эле жүрүп жашоосун баардыгы болуп туруп, анан ичип кеткен адамды көргөн эмесмин. Ага кандайдыр бир себептер керек ошол ичип кеткенге. Демек ачууну ачуу басат деп ичип коюшат, э? Ошол себеп барбы? Сүйүнгөндөн ичип койсо сүйүнгөндөн. Айтып атасың, сен мен эле жалгыз мен оюмду айтып атам, туура. Бирок сен менин оюмду сыйлабай, өзүң эле айтып атпайсың, баардыгы балдар ушундай болуш керек деп сен жалпылап атасың. Мен жалпылаган жокмун. Арабызда бар дедим, бардыгыз деген жок. Бардыз да, ошондо бардыз деп айтып атасың. Мен да ошондуктан мен сага оюңга кошулбайм. Келе алай. Мен Карим кызы Гүлнур атым. Бул жерде болсо мен ушул Асыл айымдагы Муктек мырзанын да оюна кошулам. Себеби дегенде бул жерде баланын тарбиясы 50% ата энеден көз каранды болсо, ал эми өзүнүн башы мойнунда эмне үчүн өзүнүн башын көтөрүп жүрөт анда ушул ата энеден эле эгер көз каранды боло турган болсо. Бул жерде ушул коомдун дагы абдан бир чоң таасири тиет дейм. Себеби дегенде азыр биздин коомго ушул батыштын таасири абдан эле тийип жатат да. Ал жакта болсо ата энелерин кандай таасирлер атап өтсүн? Мисалы үчүн телевизор азыркы эле компьютер же болбосо ошол батыштагы ырдап бийлеген же болбосо кинолор абдан эле жаман таасирлерди тийгизип атат деп ойлойм да. Ошол таасирлерден болсо биздин кыргыз эли болсо аябай жабыр тартып атат. Себеби дегенде бизден мурун кыргыздарды ата энесин карылар үйүнө таштап кетет деген нерсе эч бул абдан жаман жат көрүнүш болчу да. Азыр ошондой көрүнүш абдан эле көп кездешип атат деген ойдомун. Ушул кызыбыз туура айттыбы же туура эмес айттыбы? Эмне үчүн таштап атат? Эмнеге таштап атат? Ушунун себептерин айтсаңар, балким туура. Албетте туура айтып атат, анткени башка жакта өлкөдө көргөзүлгөн мисалы ар кандай уят сыйды билбеген нерселердин баарын көргөзөт телевизордон. Бул конечно ар бир адамдын, ар бир баланын жаш жарандын өзүнүн жашоосуна жаман таасирин тийгизип атат. Анткени ошол бала ошол нерсени көрүп алып ошондой жолго барууну көздөйт да. Ошондуктан азыркы учурда динди дагы мындай ала жүрүш керек. Ошон үчүн бизге жакшы таасирин тийгизет. Кээ бир өлкөлөрдө бар го мындай азыркы учурда мисалы бирөө аябай атактуу жылдыз болуп чыкса, алар туурап дагы ошол жылдыз эмне кылса ошону туурап, жаш бала дагы, жаш жаран дагы ошону туурап мындай өзүнүн деңгээлин эл алдында түшүрүп алат да. Ошон үчүн мындай жакшы ата энеси кандай тарбияны берсе, ошол тарбияны туура кабыл алып, ошол ата энесинин айткан сөзүн угуп, анан жакшы жашоого умтулса деп ойлойм. Сага ата энең кандай ушул жакшы жолдорду, кандай жакшы нерселерди көрсөтүп берет? Албетте жакшы жолго бар деп ар дайым эле тарбияны берип келет. Мен ата энемдин сөзүн карманга дайым аракеттенем жана аракеттене берем. Мен Айдарбеков Эмил. Бул ата эне биринчиден бул тарбиянын эң
Tarbiyan bul eng özögü bul ata-ene деп Куранда деле айтылып кетилген. Негизи бул тарбия бул ата-энеден жетилет. Себеби бул чет өлкөлөрдө бул ата-энесинин сыйлашпагандыктан ал жакта бул ыйман дагы жоголуп кетип Адам бул жүрөгүндө ыйман болсо, ошондо ата-энени сыйлоо бул адамдын өзүнүн эместигин эсептейт. Бул ыйманга деле бир четтен бул адам баласына 50% бул бакыт алып келет. Кандай бир себептен бул? Ар бир адам бул жаш кезинен төрөлгөндө жакшы менен жаманды бала ажыратта билет. Бул жаман кыхы бул жакшы деп кичинекей кезден бул. Ата-эне ошол баланы кандай жолго алып барса, кандай жолго туш кылса, ким бала ошол жолдон кете алат, өз жолун ача алат. Себеби бул бала дайыма өзүнүн максаты болуш керек. Себеби бул ата-эне деген бул баланы кандай бир тарбия берип чоңойткондон кийин бул чоңойгондон кийин бала бул өзүнүн жандагы досторунан дагы досторунан жана курумунан да зависит этет. Себеби бул ата-эне бул досуң сенин досуң кандай болсо сен кандай экенин сен досуңа айтсаң сен менин досумдан айтып берем деп сен өзүнүн мүнөзүндө бул досуңдан да чечет. Себеби бул жакшы силерге азыр ушул мугалимдер кандай туура тарбия туура жолду көрсөтүп берип атабы? Мугалимдер азыр туура жолду көрсөтүп берип атат, бирок азыркы жаштар мурдагы СССР убагына караганда азыр заман өзгөргөн деп ар бир өзүнүн пикирин айта берет, бирок андай эмес. Негизи адамдын дининде бирок эжелер кандай гана бала жаман болсун дебейт, бүт эле эжелер бул баланы жакшы жака сүйрөйт деп ойлойм. Себеби бул баланын өзүнөн дагы зависит этет. Тиги ата эне тарбиялайт деп атасыңар, качы кимдин атасы алкаш болуп кетсе, мүдүрө болуп калса да баласына эч качан жаман нерсени айтпайт да. Тиги силер айтып атпайсыңар, ата эне баланы тарбиялат, бала ата энени тарбиялат, вообще бул башка болуп атат да. А тиги негизи эмнеге мындай болуп атат да, алкаштын баласы жакшы чыгып атат, а тиги жана депутат билимдүүнүн балдары бандит, арак ичкен мындай болуп атат да. Ошонун суроосу кандай? Ошого ким күнөөлүү? Ошого ким күнөөлүү дегенде буга эми турмуш күнөөлүү болуп атат. Тиги алкаштын баласы жакшы болгонун себеби атасын көрүп атат эмне болуп атканын. А тиги билимдүүлөрдүн балдары көп кыларын кылып атат да, ошо байдын балдары. А анткени алар кыйынчылыктарды көргөн жок. А тиги сен анда сен алкаш болуп турбайсыңбы баланы жакшы болсун деп? Силер башкача түшүнүп атасыздар да. А эмнеге мындай буларга суроо берип атам да, тиги балдарына ата энелерине тарбияны. Тиги абортту да сүйлөйт, бул жерге абортко чейинки суроо болчу да. А ошондуктан мындай жаштарга суроо берейин деген. Ошо аборттон кийин баланы алгандан кийин эмне тарбия деп атпайсыздар сиз суроону? Эми ошо эмне үчүн алкаштын баласы мындай жакшы болуп чыгып атат деген эме кыладым да, суроо берейин дедим. Мына азыр биздин жигиттер бар экен. Анда алкаш жакшыраак тарбиялайт экен э? Элчек Улубек. Элчек Улубек негизи деген мындай айткандай эле жаңы эле сиз айттыңыз, ачууну ачуу басат деген эч качан болбойт. Ачууну ачуу басат адам деген алдыга жылып туруш керек экен дайыма. Кантип жылабыз? Адам деген өзүн өзүн мисалы үчүн биз кумирди тандап алдык, мына айтып кетишти. Ал батыш жактагы каяктагы ыймансыз немелерди карабай, өзүбүздөгү мисалы үчүн улуу акындарыбыз бар, ошолорду карап, бизде деле акындар бар, ошолорду карап туруп эле бизде деле. Сен кумириң ким? Чыңгыз Айтматов. Аябай сүйүнүктүү болот, мисалы үчүн ачууну басып атат деген болбойт. Адам деген алдыга жылып туруш керек, адам токтоп турам деп ойлобош керек, ал деген артка кетип атат. Анан адамдар деген эч качан өзүн оюндагыдай кылбаш керек. Ата энелерге кайрылып кетет элем. Эң негизги деген балага өмүр тилебей акыл тилегиле. Эгер акыл тилесеңер ошо өмүр өзү болот. Ошо акыл бол. Мен ушу жигитке суроо берейин да, ушу Чыңгыз Айтматовдон сен эмне үлгү аласың? Кандай үлгү аласың? Аябай мисалы үчүн чыгармаларын окусаң аябай жүрөгүңө ушундай жашоонун үйрөтөт да, жашоону кандай экенин үйрөтөт. Окуп билдирет да, таасирин тийгизет аябай. Мисалы мына Жамиля күйөөн күтпөй качып кетип калды да? Жок, ал деген сүйүү, сүйүү да ал деген, бул сүйүү. Ал деген сен ошо сүйүү, сен армияда жүргөндө кызың качып кетип калсы да, башка бирөө сүйүп, улуу сүйүүгө берилип. Ал деген өзүнүн сүйүүсү, адамдын өзүнүн мындайча айтканда правосу бар да адамдынчы. Укугу бар. Укугу бар. Сен макулсуңбу? Сен макулсуңбу? Сен армия. Жок, ал деген мисалы үчүн Жамиля деген багып жүргөн баласы жок. Эгер баласы бар болуп калса кетмек эмес ал деген Жамиля деген. Жок, сен мындай эле, сен мына жаңы эле үйлөндүң, анан кийин согуш калып кетти да, Кыргызстанды корго деп. Анан согуш 5 жылга созулуп кетти. Ага чейин сенин келинчегиң бирөөдү сүйүп калды, улуу сүйүүгө берилип кетти. Сен макулсуңбу? Аралык бул жерде аралык бөлүп койду. Аралык бул жерде аралык бөлүп койду да, сүйүүң берилип кетсе макул. Мындайча азырчы жаштардын оюнда мындай болуп калды да, сүйүү болсо да эме кыздар деген чачтан көп деп коюшат да. Жакшы, кыздар азыр барабыз.
Акжол кыз айтса мен атын. Мен агайдын суроосуна жооп берем. Эгер мен ошондой болсам, Жамилянын ордунда болсам, мен эч качан таштабайт болчум. Анткени эркекти деген сыйлап өтүү бул кыргызда айтып коёт, бул бейишке барат деген ой бар да. Мен деген эркек балдарды сыйлаймын. Мен эгер күйөөм ушинтип кетип калган болсо, согушка мен аны күтмөкмүн. Бир чети Жамиля туура эмес кылды, бир четинен туура кылды. Анткени ал эмесин жактырбаган адам мына турмушка чыкканда, ал деген өзүн аябай жактырган адам менен кетип калды. Ошончо. Демек, эки жак тең бар, эки өнөттөн кошуласың, э? Менин атым Казыбек уулу Бакыт. Менин оюмча бул могу чыгарманын толук айтылышы боюнча Жамиляны күйөөсү алып качып келип намыс ал калага качып кетет. Намыстан. Анан ошонун айынан ал өзүнүн сүйүктүүсүнө күйөөгө тийбестен ошондуктан балким өзүнүн сүйүүсүнө учурап анан тагдырын өзүн баштап үзүлөсүн өзүн бакытын тандайт. Жакшы урматтуу жигиттер, бүгүн биз силер менен ушул туура жолду, тарбияны кимдер көрсөтүш керек деген темада сүйлөшүп жатабыз. Андыктан темадан биринчи тарбияны бул деген мен 50% ата-энеден, 50% эмеден, коомдон алат да. Мисалы үчүн, мисалы үчүн деген мамалары, аталары жумушка кетсе, бала тарбияны кайдан алат? Коомдон алат да. Мисалы үчүн мектепте жүрөт, күнүгө кечинге чейин. Мисалы үчүн ата-энеси жакшы болсо деле бала начар чыгып атпайбы? Ата-энеси ичпесе, балам ичпе десе деле көчөдө аргасы балдарга кошулуп, ошолордун ичкенин туурап, чеккенин туурап чегип жүрүшөт, ичип жүрүшөт. Ошону ойлойм мен, коомдон тарбияланышы мүмкүн. Жамиля боюнча эмнеси? Кыргыз Айтматовдун бул бизди тарбиялап жазган болуш керек. Мисалы үчүн деген, күйөөңөрдү өзүңөрдүн үйлөнгөн ошо өз жашоомду арнайм деп үйлөнгөндөн кийин ошо менен чогуу жаша деген бизге ошол бир примерди көрсөткөн болуш керек ошо чыгармасы мененчи бизгечи. Качып кетпегиле деп. Ошо качып кетпегиле деп пример көрсөткөн да. Азыр жетебиз. Биякта айткан айым оюна анчалык деле кошулбаймын. Туура, бирок ата-эненин бизге салымы зор да. Алар бирок силер менен эле отуруп керек эмес да, тарбиялап койчу үйдө эле. Ал жумуш сен тамак ич үчүн жумушта иштеп жүрөт да. А сен бала болсо, сен коомдон алат деп атасың тарбияны. Коомдон эми алса бир 25% эле алышы мүмкүн. А баланын негизи тарбиясы өзүнөн болот. Өзүнүн дээринде болсо өзүнүн эмесинен. Мисалы үчүн арак ичип атса достору, могу ичпей эле кой, могу мага жаман болот кийин. Может, башыма кыйынчылык түшүп калса, ушун ушуга берилип кетем деген да ойлор болушу мүмкүн да. Ошондуктан бизге Толстойдун да бир чыгармаларында бар эме. Анын девизин бири болчу да, болсо жанагы адамга эң кыйыны адам болуш. Ар дайым адам болуп туруш депчи. Жок, ал меники да. Орусчасы Толстойдуку да ошондой. Толстой орусчасы Толстойдуку, э? Ооба. Жок, кырсчасы. Эме Война и мир деген чыгармасы бар Толстойдун, ошондон окуганда менчи адамга эң кыйын адам болуп туруш дегенчи. Ошол сыяктуу өзүн тарбиялаш керек адамдар. Ар дайым бала болсо дагы, киши болобу, ар дайым өзүн тарбиялап турса ошондо жакшы жактарга. Ушул жигит туура айттыбы? Ошол эле жана агай туура эле айтты өтсөн. Бирок бул айым бул негизи бул Жамиля ала кетчи, бул кайдан билсин ала качып кетишинчи. Бул деген тагдыр деп коет, бул тагдыр араб тилинен которгондо жазган. Сен ал жазган, сен эч кандай оңдой албайсың. Ошо эмне жазганда ошону көрөсүң деген сөз. Бул Чыңгыз Айтматов бул бир эле өзүн дүйнө жан дүйнөсүн жазып чыгарган. А себеби бул Чыңгыз Айтматов бул өзүн жазуу менен ооз эки бул элди багындырган. А Чыңгыз хан болсо бул кылыч жүзүндө канчадай адамдар өлтүрүп, канчадай жан дүйнөсүн кетип, балдарын өлтүрүп, канча деген адам уруктугунан жок кылып ийген, ал кылыч менен дүйнөнү багынтырса, Чыңгыз Айтматов бул сөз менен багынтырат. Ошонун үчүн да биз сыймыктабыз. Жамиля туура кылыбы же жок? Туура. Ал тагдырга жазылганын көрүп атат агай. Эмнеге туура кылабы? Жок, Жамиля туура кылып аткан жок. Ошо ала качып, ар кайсы отурат да. Кыргыздын жок деген салты ошол, эгер ала качып баратканда, эгер босоодон чыгып кетсе, кемпир жатып атса, тээп жүрүп эле чыгып кетсе болбойт да ал. Кыргыздын намысы деле керек. Ошо намысы үчүн, ошо ата-энеси сыйлоо үчүн калып атат. Ошону тепселе. Бул чыгармадан биринчиден чыгармага айрылсак, Данияр менен Жамила жаш кезинен бери ынак достордон болуп, жана ошондой эле кошуналардан болуп, экөө бирин бири сүйгөн. Данияардын жашоо шартына байланыштуу ал Казакстанга журт которуп кетүүгө мажбур болот. Экинчиден, бул Жамила кыз кумай оюнуна катышып, ошол Данияардын байкеси Жамилага жетпей калып, кыз кумайда. Ал анткени Жамила бул жылкычынын кызы болот. Анан ошол атты жакшы мингендиктен Данияардын байкеси жетпей калып, анан намыстанып ала качып алып алат. Бул биринчиден тагдыр. Экинчиден ал согушка кеткенде акыры Данияр өзүнүн сүйгөнүн иштеп келип, ал башка бирөөнүн экенин билип туруп, бирок ага кандайдыр бир өзүнүн жигиттик намысы болсо да, ошол
kanca da kırgızlarda bu namız, jigittin namız koyundu kamış öltürüp degende al uyalıp Jamila bir de söz aytpayt, birok Jamila özünün ошол аял заты негизинен назик жан болгондуктан ошол Даниярга эң биринчи Жамиля сөз айтып, бул мен ойлойм, бул Чыңгыз Айтматов улуу сүйүүнү даңазалаган. Ошол сүйүүнүн негизинде ошол Жамиля кандайдыр бир чыгарма жаралган, э? Жамиля бир кандай тентип жүргөн, ошол Даниярга, Даниярдын ошол кандай бир жарды үй бүлө жашаса да, ошого макул болуп кетип калган. Экинчиден бул Чыңгыз Айтматовдун сөзү бул канткенде адам улуу адам болот деген сөз, бул Лев Толстой экөөнүн кейки башка. Себеби Лев Толстой ал адам, адам болуш аябай кыйын деген маани түшүндүргөн, ал эми Чыңгыз Айтматовдукка канткенде адам улуу адам болот дейт. Бул экинчиден, булар айтып атат, ал болсо чыгарманын мааниси бул ошол өзүнүн күйөөсүн күтүп аны аягына чейин чыдоо депчи. Жок, бул чыгарманын мааниси улуу сүйүүнү даңазалоо. Эгер чыгарманы ким аягына чейин окуса ошол түшүнөт жана ошондой эле. Сенин аялың качып кеткенге макулсуңбу? Мен ошол намыстанып, бул биринчиден ала качып алуу, бул шарыятта да динде да эч жакта жок. Бул эмечи ала качып алуу деген, ал бул кыргыздардын салты. Бул өзү салт негизинен түптөлүшүн карасак, ошол кыз менен бала бирин бирин жакшы көрүп, экөө бири бирине ашык болуп, анан кыз ошол балага ата энесине айтканда тиги ата эне макул болбогон, ошондо гана бала ала качып кеткен. Анан ошондон улам ошондой салт пайда болгон. Анан кийинчерээк анын заман талабына ошол салт деген масканы карманышып, ошол ала качып алуу анын кийинчерээк өркүндөп өсүп кеткен. А бул өзү негизинен туура эмес, бул кыргыздын салты эмес, кыргыздын менталитетине бул туура келген эмес. Бул өзү демек ала качып кетсе, өзүң ала качып кетсе, анан кийин бираз бираз жашагандан кайра качып кетсе болот экен да? Ошол качып кетсе болот. Никел, нике ала качып алып атпай, сен ала качып алыпсыңчы, сен отурат белең. Нике ошо. Менин атым Рахматулла кызы Айзада. Мен Мыктыбектин айтканына бир четинен кошулбайм. Анткени деген бул ала качуу бир жөн эле айтылып калган, а бирок ала качуу деген бул адамды урдоо катары да кирет экен. Бирок деген кызды жөн эле көчөдө кетип бараткан кызды деле урдап машинага салып эле кетип калган болбойт да. Ал кыздын кебетесине карап туруп болбойт. А бирок деген силер сүйүү деп атасыңар, э? Сүйүү деп атасың, сүйүү деп кетип калды деп атасыңар. Бирок сүйүү деген бул деген ата энени сүйүү. Өзүнүн микрофон. Силер түшпөй алат микрофонго. Сүйүү деген бул ата энени сүйүү, өзүнүн мекенин сүйүү, туулган өскөн жерини, өзүнүн мамлекетине болгон патриоттук сезими. Ал сүйүү эле тиги күйөөсүн таштап эле кетип калган болбойт да. А тигин күйөөсү деле туура эмес кылды. Анткени деген кызды ала качып кетти. Кызды макулдуусуз. Ошондуктан. Булар. Жакшы, урматтуу жигиттер, кыздар, сиздер аябай жакшы сүйлөп атасыңар, ошондуктан микрофонго сүйлөйбүз. Анан кийин силер мындай болуп атасыңар да, баягы бизде шайлоого баргандачы, кайсыл партиянын лидери барсын, башкасы барсын, баардыгын шайлайбыз дейт го. Сен жакшы, сен жакшы дейт. Кошула турган болсоңор айткыла, бул кошулам. Кошулбайсыңар, кошулбайм. Ачык ачын. Анан буга да кошулам, тиге да кошулам, анан баардыгына кошулам деген болбойт. Оюңарды ачык ачык айтсаңар. Кыздар бар. Мен айтат элем да, ала качып кеткен жерден негизичи кайра келбөө керек да. Анткени уят бул дегенчи. Сен мисалы үчүнчү бир кызды ала качып келдиң да, ал кайра кетип калса, сен ошончо даярдыгыңды эмне кыласың? Сен ошончо даярданып аласың да, могу кызды алам депчи. Ал сага отурбай калса, сен эмне кыласың? Айтчы. Сен ала кач, сен негизи айтып атасың. Эми сенден башкасы ала качат да, сен ала качпасаң. Ала кач. Беш кол тең эмес деп өзүң айттыңбы? Сенден башкасы деген ала качышат. Өзүн жакшы көргөн кызын ала качышат, бирок ал кыз аны жакшы көрбөйт да, туурабы? Бирок баары ал кыз отуруш керек, отуруш керек. Анын мисалы үчүн кошуналар деген эмне дейт? Бул кайра келип атыптыр, андан кийин кыздын дегенчи эмеси болбой калат. Экинчи мындай кандай десем, экинчи эмеси болбой калат да, тагдыр болобу. Илимде далилденген дейт. Мен сага айтайынчы мынандай да. Дос, мындай да. Жакшы. Мисалы сен Даниярга эмне башка кыз табылбай калыптырбы? Мына ошо ушунчалык смертельный сүйүү болуп калыптырбы? Биринчиден, анан кийин уже никеленген бирөөнүн аялы уже бирөөсү, анан кийин эми ошондон башка кыз табылбай калса, бирде кырылып калса бир жөнүнөн, тем более согуш убагында толтурабычы кыздар. Азыр бизде биякта жигиттерибиз бар кезек менен. Бияк жакта эң биринчи тарбия жөнүндө болуп аткан, эң биринчи ата эне жана достор айланада болгондо ошону туура билип алышыбыз керек. Биринчи ата энеден тарбия алабыз. Мейли айтып атасыңар, ар кимдердин ар башка тарбиясы алат деп, ата энеси алкаш болсо дагы, бирок по-любому тарбия алат, жананча жашка жеткиче. Андан кийин достор бар. Достор менен көбүнчө убакта болушу мүмкүн, ал
достор ал кесте жананча убакка жеткиче ал кишини жашырак да эмешкечи ойнойт. Эми ойноордо ошондо досторуна кезигет да досторунан ар кандай мамиле алат, тарбия алышы мүмкүн же тарбия эмес эми жөнүндө сөздөрдөн тарбия алса деле болот дечи. Бирок мындай сүйлөшөт ошончолук эми түшүнүгү көбөйт да жашоочу ошоо түшүнгөндө ушу жашоого дагы жакшы карап калат өлүм. Сенин оюңча мисалы тарбияны деген бул ата энеси жакшы болсо баласы жаман, ата энеси жакшы болсо баласы жаман, ал эми ата энеси жаман болсо баласы жакшы деле болуп чыгып атат. Бул өзүнүн адамдын 50% ата энесинен 20% айлана чөйрөдөн болсо бул өзү адамдын өз акылы деле бар да, аны Кудай эмнеге берди, ошо иштесин, ушу менен алга жылсын деген ошон үчүн берди да. Ошол себептен бул адамдын тарбиядан, бул мугалимдерден, айлана чөйрөдөн деле болот. Эң негизгиси бул ата эне тарбия, ата эне бериши керек деп айтышат. Буга да кошулам, мисалы кээ бир ата энеси алкаш болсо баласы мен ушундай алкаш болом дебейт да, наоборот, мисалы ошого карама каршы жок, мен ушундай баламды багам, мен антпейм минтпейм деп өз акылы менен өзү тарбия алат да. Мисалы эми болуп кетсе ал билбейм, эми өзү кандай, ал өзү акылы жок адам болуш керек да, ошондой болуп кетсечи. Жок, ошо эми ал, бирок ар бир эле бала мен атам алкаш, мен да алкаш болом дебейт да, чынбы? Ошондой эле болуп атпайбы? Ата энеси жакшы алкаш болучу. Негизи практикада башкача болот да. Мисалы деген ата энеден эле алабыз деп атабыз, мектептен деле кээ бир тарбияны алабыз да, өзүнүн достору деген жаман болуп, жанагы тамеки чегип арак ичсе деген анда ошо досу да жаман болот. Ал деген ушундай болуп атат да, негизичи практикада башкача. Ата энеси деген мисалы алкаш болсо деле тиги бала деле мен деле ата энеме окшоп ичпеймби деп ошонун ою менен кетип кала калышы мүмкүн. Силер бирок ошентип айтып атып, бирок баягы туулган күндө отуруштарга барганда силер деле ягуар, арак ичип атпайсыңар, туурабы? Жок. Барбы же жокпу? Негизи эме жөнүнө коюп коет, ичпейт. Эме болуп калганда деген тиги эме ичишет балдар, эме анын ачуу чындыгы бар. Бирок деген кичине кичинеден эле алар деген көнүп кетишпейт да. Бирок деген кээ бирлер көнүп кетишет, бирок акыл ээси бардар деген көнүшпөйт ага. Даже деген ошо оло турушка да барбайт. Кошпойм дегендер болуп атат, аз барабыз. Мен деген кошулам. Бала деген жарымын өзү эметет, анан там өзүнө зависит этет да бүт баарысычы. Өзүнүн тарбиясы өзүнөн, ата энеси бул жерден. Эми ата энесинен деле көз каранды дечи, бирок баланын өзү аракет кылса бүт баарысына жетет. Жок, силер мындай кылып атасыңар да. Ата энеңер, эже агайыңар айтып атат мисалычы. Барып мындай деп атат: жок, бул ичпе, чекпе, бул жаман нерсе деп атат. Анан сиз туулган күнгө отурушка барганда: жок, менин эми бүгүн туулган күнүм болуп атса, анда ичпесең таарынам десе, силер эмне кылып атасыңар? Айла жоктон ичип атасыңар, туурабы? Тембеле, мен азыр айтып койчу мына. Мындай мисалы эме туулган күн болгондо сөзсүз эле биз деген ичимдиктерди ичпейбиз. Мисалы айтканда ал жерде ата энесинин тарбиясын угуп ичпегендер бар. Мисалы чөйрөсү жаман балдар албетте ичиши мүмкүн, бирок биздин чөйрөдө жашаган, биздин школдо, мектепте окуган балдардын көпчүлүгү эме ичимдик ичишпейт, анткени алар отурушка да отурушпайт. Баланын деген өздөрүнөн болот. Мисалы үчүн ичпеген бала өзү эле ичпейт, тарбияланган бала өзү эле тарбияланат. Атасы апасы жумушта болсо дагы ошону деген баалайт. Ошо менин апам иштеп атат, мени багып атат, мен анда үйдө отуруп мындай ишимди кылышым керек деш керек. Ата энеси көчөдө жүрсө эле анын деген ата энеси эмеде жүрсө эле ата энем чака кет деп мындай бийлеп ырдап эме кылган кереги жок да чуркалганда. Атасы жаман андасан да оңолот, энеси жаман эзе эле оңолбойт демекчи. Буга баланы тарбиялаада негизги ой эне да болот да, эне тарбиялаш керек. Эненин негизинен күнгө дагы теңеси болот. Эне балага мээрим берип, жылуулук берип, ошого жакшы нерселерди үйрөтсө дагы болот. Сага кошулбайм деген кыздар бар. Мен мисалы бул эмеге кошулбайм. Мисалы адамдын аты энеси ага кандай мээримин төксөчү ошончолук эркелейт дагы. Мисалычы жок, менин апам баары жакшы көрөт, мен бияка барсам боло берет дегендер болот да. Бул адамдын өзүнөн да. Мисалы аты энесин ошо жумушка кетип, мен ушинтип багып атат, мен ушундай кылып атам деп ойлонсо, ошону өз акылы менен ойлонсо кетпейт да. Мисалычы ата энең кандай көрөт? Мисалы сен энең кандай көрөт, жаман көрөбү же жакшы көрөбү?
Жакшы көрөт да. Жок, жакшы. Ар бир эле бала мисалы, баласы жаман болсо дагы, шүмшүк да ушундай болсо делечи мисалы, ар бир эне жакшы көрөт да. Өз баланы, ооба, өз баласына тартат да, эненин ою балада, баланын ою талада деп котко. Мисалы, ошондо ар бир адам өз акылы менен иштеш керек да. Мисалы, мен энем жумушта, мен бияка мындай кылсам болот, мен акылыңар жетиштүү болобу? Мисалы, кээ бир адамдарга жетиштүү, мисалы, ошону ойлонуп, бир нерсени кылууда ойлоп ойноп сүйлөсөң да ойлоп сүйлө деген эме барбы? Мисалы, ар бир нерсени ойлонуш. Жок, силер акылдуусуңарбы, же ата энеңер, же мугалимдер акылдуубу? Деги эле туура жол ким көрсөтүп бериш керек? Адамды адам бузат, дайраны сел бузат демекчи буда. Ар бир баланын башы өзүндө, ар бир бала өзү ойлонуп, өзү арканын алыска таштап ошол максатына жетем десе, ал бала жетет, жаштын тилегин берет демекчи. Ошо ойлогон максатына жетиш үчүн умтула бериш керек балага. Сизде. Мына мисалы, азыр көптөгөн балдар, кыздар ата энесин признавать этпейт, э? Мисалы, булар ойлойт, э? Менин атам эскирип калган. Эски замандын кишиси. Менин атамдыкы туура эмес. Эски. Менин апамдыкы туура эмес. Булардын программасы эски деп ойлойт да, көптөгөн балдар, кыздар. Ошон үчүн көп тие албайт, өзүнүн оюнда азынгат көп азыркы балдар, кыздар. Эң негизгиси бул тарбия, бул ата энеден, бул кичинекей кезинен ата эне өстүрөт. Аны ал эми бул болсо, буну айталды, мисалчы. Бул адамдын өзүнөн, мисалы үчүн адам, мен мисалы үчүн кичинекей кезинде бүт эле бала эми жаман болуп төрөлбөйт да, анткени Алла Таалам бүт баарын жакшы бала кылып төрөтүп, мусулман бала кылып төрөтүп жөнөтөт. Анын бүт баардыгы ата эне аны чоңойтуп, багып, кийим кече кийдирип чоңойтот. Ал эми жок, силер жөнөп келгенден кийин анан ата энеңер айтып атпайбы? Чоң атаңар, тайталарыңар, башкалар айтканда, жок, силерге эски.